Салам достор, мен бүгүн лагманга заготовка дегенди жазайм. Муну как салат катары деле жесеңиздер болот. Же болбосо рис, макарон, ушундай сыяктуу нерселерди сууга бышырып, үстүнө коюп жесеңиздер болот кышында. Же болбосо жөн эле тамакка салып ийсеңиз болот. Мен буну лагмандын камырын чоюп туруп эле үстүнө куюп жибергенди аябай жактыра берем. Почти жарым литрдей май. 300-400 грамм болсо керек. Литровый майдан ушунча калды менде. Май ысыгандан кийин 300-400 грамм чеснок. Чеснокту бир аз куруйбуз. Чеснок ароматын бергенче куруйбуз, кичине кызарып калганча. Чеснок куруп бүткөндөн кийин 1 килограмм жаңдоо. Жаңдоону болгарскийди кышында табыш кымбатка турат. Болгарскийди дагы, жаңдоону дагы. Только туздалган түрүндө табабыз. Ал дагы ар бир штугу 10 сом, 15 сомдон болот. Ошондой эле 1,5-2 килограмм болгарский. Ачуу таттуу аралаштырып салдым. Ушундай куруп туруп деле жаап койсоңуздар болот. Кышында ачып туруп эле банкасы менен салып ийесиз. Лагманыңыз сонун болот. Мен бирок эринбей помидор салдым. Почти 12 литровый чара менен полный. Бул жерде 8 килограммдай помидор. Мен кечинде турап үстүнө туз сээп койдум. Ошондо помидор өзүнүн соусун берди кичине. Ошол соус менен койдум. Эми чара менен үстүн жаап коебуз. Кичине масса ысыганча. Помидор муздак болгондуктан. Кичине ысыгандан кийин оозун ачып, туздап, аралаштырып шырай беребиз. Помидор өзүнүн согунун баарын берет, болгону сыртындагы кабыгы эле калат. Банкаларды буулап, ысык бойдон куя беребиз. Ушинтип кайнап жаткан жеринен куябыз салаттарды, ошондо салат атабайт. Мен литровый, жарым литровый банка, кичинекей банкаларга жаптым. Анткени ар кандай болот. 1 литровый банканы ачып бир убакта жей албай калгандар да болот. Ошон үчүн мен жарым литрге да жаптым, андан кичинекей банкага да жаптым. Ушундай эле банкаларга жаап койдум. Катуураак бурап көңкөрүп коебуз. Көңкөрүп туруп, 1 суткадай үстүн жаап коебуз. Ушундай сүт куйган, чөмүч менен куйган ыңгайлуу экен банкага. Мен өткөндө биринчи салатымда чоң чөмүч менен куйгам. Ал чоң банкаларга куйган ыңгайлуу экен. Воронкадан салып алып туруп куйган. Мындай банкаларга ушундай сүт куйгуч, сүт куя турган чөмүч менен куйган ыңгайлуу экен. Ушинтип туруп эле катуураак бурап куя беребиз. Көңкөрүп туруп, үстүн жаап коебуз. Саламатта болуңуздар, сиздер менен Аку болду.